Учур талабына жараша Кыргыз Өзбек университетинин окумуштуу окутуучулар жамааты аралыктан окутуу жолун колго алган. Араптада өткөрүлгөн онлайн түрүндөгү өндүрүштүк жыйында окуу департаменти тарабынан аралыктан билим алуудагы мугалимдер менен студенттердин ортосундагы байланышты натыйжалуулугу талкууланып турат. Зарыл болгон мугалимдерге маалыматтык технологияларды пайдалануунун жол жобосу боюнча усулдук багыттамалар берилип жатат. Башка окуу жайлар сыяктуу эле биздин Кыргыз Өзбек университетинде дагы окуу процесси онлайн режимде жүргүзүлүүдө. Burada bizde sırttan okuyan studentler gana distantlık okutunun teknologiyalarını faydalanıp aralıktan okutulup gelgen bolsa hazır kırdalga baylanıştı. Kündüzgü bölümdeki bardo studentlerge biz oku prosesini online rejimde jürgüz atabız. Al üçün atayın programalık platformalar karalgan. Zoom, Google Disk, Classroom, WhatsApp, Skype jana başkalarda. Eng negizgi instrument bolup oku işmerdülügün jürgüzüldü. Биздин университеттин веб-сайт эсептелинет. Анткени веб-сайт бул профессордук окутуучулар жамааты үчүн дагы, ошондой эле студенттер үчүн дагы жеткиликтүү. Сайтта атайын платформа түзүлүп, анда аралыктан билим берүүгө тиешелүү болгон бардык маалыматтар камтылган. Бардык кафедралардын окуу жадвалынан баштап, бардык окуу усулдук материалдар ага киргизилген. Ошол окуу жадвалдар боюнча бизде сабактар үзгүлтүккө учурабай жүргүзүлүп келүүдө азыр. Студенттер менен болгон кайтарым байланыштагы жакшы деп айтсам болот. Ырасында Мегаком компаниясы менен Кыргыз Өзбек университетинин жетекчилигинин камкордугунда аралыктан окутуу үзгүлтүксүз улантылууда. Учурда СБТ 18 тайпасына аралыктан билим берүү өз чурунда жүрүп жатат. Биз лекцияларды мугалимдерден АВМ порталынан жана WhatsApp группаларынан алып жатабыз. Мындан сырткары сабактар Zoom программасы аркылуу жүргүзүлүп жатат. Анда мугалимдер бизге лекцияларды өтүшөт жана кийинки семинар сабактарда видео сабактар жана презентация менен студенттер сабак өтүп беришет. Ар бир түзүм жетекчилиги түзгөн графикке ылайык предмет мугалимдери кезек-кезеги менен тайпадагы студенттерге байланышка чыгып, сабактын жүрүшүн үзгүлтүккө учуратпай улантууда. Биз аралыктан окууда 3 программа боюнча окуп атабыз. Биринчиси АВН 85'ten ар бир агай эжекелер өздөрүнүн тапшырмаларын күнүмдүк лекцияларды жөнөтүп атат жана WhatsApp'тан деле ар бир сабактан группа ачканбыз. Бул группалардан эжекелер бизге тапшырмаларын жөнөтүп атат жана Zoom программада биз онлайн конференция өткөрүп, сабактарды өтүп атабыз. Ошол себептен эжекелерге чоң рахмат. Сабактын жүрүшү, аралыктан жүргүзүлгөн сабактарга студенттердин катышуу деңгээли, алардын кайтарым байланышы предмет мугалимдеринен тышкары түзүм жетекчилери тарабынан тыкыр көзөмөлгө алынган. Биздин университетте аралыктан билим алуу процесси дагы жогорку деңгээлде ишке ашырылып жатат. Ал эми окутуучуларыбыз студенттердин билимин текшерүү процессин дагы жетиштүү деңгээлде ишке ашырып келүүдө. Ал үчүн атайын студенттердин билимин текшерүүнүн критерийлеринин бүгүнкү шартка ылайыктап түзүп алышып, ошонун негизинде студенттердин билимин текшерүүдө. Аралыктан окутуу системасындагы окутуучулардын ишмердиги университеттин жетекчилигинин көз алдында жүргүзүлүүдө. Студенттерге билим берип гана тең болбостон, алардан кайтарым байланыштарды түзүү биздин негизги милдеттерибизден болуп эсептелет. Кайтарым байланыштар университеттин АВН маалыматтык программасынын жардамы менен ишке ашырылып атат. Андан сырткары мультиурок сайтынын жардамы менен биз тесттерди уюштуруп, студенттердин билимдерин баалап келүүдөбүз. Мындан сырткары Zoom программасы, Classroom программасы жана FreeCam программалары азыркы күндө жакшы деңгээлде өздөштүрүлгөн. Мына ушундай биргелешкен аракети менен Кыргыз Өзбек университетинин эмгек жамааты жалпы журтубуздун ылаңдап сактанып калышына салым кошууда.